COVID-19'un ikinci tolkunu güçöp turgan çakta andan arılıudagı bardık maseleler açık talkulandı. Birinci kezekte virusqa test tapşıruunun baasy karalıp, PCR analiz 1574 som turarın. Andan arzandatuuga mümkün jok ekendiği aytıldı. Bugünkü bizim makuldaşkan bekilgen Госкомитет boyunca baabız bir isledevane PCR boyunca 1574 som turat. Bu ayabay takталган ылдыйлатылган баалы эсептелип атты. Бүгүнкүндө чоң маселе пайда болуп турат. Эмне үчүн бул дагы 1,5 деген көп дегенчи? Жеке лабораториялардын жетекчилери ковидке каршы дарылоодогу талаптар реалдуулукка дал келбей тургандыгын белгиледи. Мындай ооруга мамлекет алгачкы жолу тушугуп жатканын, ооруканалар болсо буга чейин эвагали салынып, башка талаптардын негизинде иш алып баргандыктан азыркы талаптарга дал келбей турганын айтты. Анализ алуу жеке лабораторияларга берилгендиктен жоопкерчилик жагы эске алынышы керек. Но бүгүнкү күнү согуш болуп атат. Өрүнбөгөн согуш болуп атат. А согушта патроным жок болуп калса, лапата менен же таш менен согушуш керек. Так что бизде азыр биринчи, экинчи патогенез болуп, эме биздин лицензиябыз болгондон кийин сиздер беришиңиздер болуш керек болчу. Почему? Потому что сиздер жоопкерчиликти алыңыздар келбейт. Мына мен түзөр айтайын. Азыркы тапта керектүү дарылар, жеке коргонуучу каражаттар жана айрым жеке тармактар буйрутма берген медициналык жабдуулар чек арадан өтпөй турат. Алардын кечимдеши өлкө ичиндеги пандемиялык шартты жеңүүдө түйшүк жаратууда. Есть определенные алгоритмы. Азыркы тапта чек арада кармалып турган жүктөрдү убагында алып өтүүгө мүмкүн эмес. Саламаттыкты сактоо гана эмес, соода, экономика, азык-түлүк бардык жактарга тиешелүү болгон жүктөр чек арада турат. Кытай пандемияга карата текшерүү чараларын күчөткөнүн билесиздер. Шартка жараша товардын кечеңдиги биз эле эмес, башка мамлекеттердин талаптарына да көз каранды. Ошондой эле жыйында өпкөнүн сезгенишин аныктоочу компьютердик томографиядан өтүү кымбат болуп жаткандыгы айтылды. Суроо талап көп болгондон кийин анын баасы азыркы шартты эске алуу менен төмөндөшү керек деген сунуш.